Элестет, момда 2001-жылкы Hyundai Accentти бекер берип атат силерге Line таксиден. Мындан сырткары момда болгон наушниктер, Poco M6 телефондор, видеорегистратор и конвертте 10 миң рубльдук белектерди силерге бекер берилип атат. Шарттарын түшүндүрүп берели, туугандар. Кыргызбай жана Москва YouTube каналына кош келдиңиздер. Москва шаары, 2025 жыл. Line таксинин негиздөөчүсү Айдин мырза кадрга дароо эле кирип келди. Ассаламу алейкум. Келиңиздер. Дагы бир жолу. Куш келипсиздер. Келиңиз, буюрса, могу жерде могу видуханы көргөндө эле элдер сразу суроо бергиси келип атат да, кантип эле бекер депчи. Ошол жөнүндө бир сөз кылалы, э? Бунун баары, туугандар, ассаламу алейкум баарыңыздарга. Москвада жүргөн мекендештер, Line такси таксопаркы, Line такси жамаатынын атынан розыгрышты баштадык. Розыгрыштын шарттары: розыгрыш негизи бекер өтөт. Буга акча алынбайт эч кимден. Бул розыгрышка кимдер катыша алат? Бүткүл ушул Москвада жүргөн такси тармагында эмгектенген мекендештерибиз катыша алат. Ал үчүн эмне кылыш керек? Бизге келип, биздин таксопаркка уланыш керек. Уланган учурда эле бир билет беребиз. Ар бир жаңы уланган водительге мындай бир билет беребиз. Билеттин бири бизде калат, бири силерде кетет. Билеттин нумерациясы болот. Ошол нумерация менен буюрса 2 айдан кийин ушул бүт белектерди ойнотобуз. Билетти мындай кылып жакыныраак бир көрсөтүп коелу. Билет мына ушундай болот. Бул билетти жогоруда айткандай эле эч кандай акча пакчага сатып алуунун кажети жок. Жөн гана ушул Line таксиге кошулуп иштесеңер, буюрса, срогун канча убакытка койдук? 2 ай. 2 айдын ичинде ушул оюндун жыйынтыгын чыгарып, могул Акценттин жеңүүчүсүн аныктайбыз жана ошондой эле могул белектерди кимге ыйгарылат экен, ушуларды да аныктайбыз, э. Бул жерде буюрса. бир белгилеп кетпейлиби, эмнелер бар? Бул жерде наушниктер бар. Жакыныраак келип тарта беребиз. Наушниктер бар, акчалай сыйлыктар бар, алты конверт 10 000 рубльдан болот, наушниктер, телефондор бар, Poco M6 и видеорегистраторлор. И основной приз, бул супер приз деп коелу, бул автомобиль, Hyundai Accent үлгүсүндөгү автоунаа, 2001-жылкы. Буюрса, ушунун ээси болсоңор болот. Бунун баардыгы бекер болот, дагы бир жолу айта кетейин. Машина эч кандай бузук сузук эч нерсе эмес, машина жүрөт как положено, на ходу. На ходу, 1.4 автомат, доставкага иштейт. Машина жөнүндө обзорду азыр көрсөтөбүз. Ага чейин дагы ушу таксопарк тууралуу бир аз сүйлөшө кетели. Бизде проценттер низкий. Самозанятый менен улансаңар, күнүмдүкү бар, проценттиги бар, аны тандоого өзүңөр тандайсыңар. Трудовой договор менен дагы улайбыз. Мисалы, азыр Москвада көпчүлүгү 2 400 000 самозанятыйда иштегенден кийин, 2 400 000дөн кийин уже Яндекс аларды култап коюп атат. Ошолорду биз ачып бере алабыз. Трудовой договордун негизинде өзүбүздүн таксопаркка улап, өзүбүздүн ИП менен договор түзүп беребиз. Төлөмдөр арзан болгону, айына 14 400 болот бул төлөмүңөр. Ошол төлөмдү төлөп, налог төлөбөй иштей бересиңер. Буюрса, дальше лимитиңер ачылат. Андан сырткары биздин таксопаркта водительдерге, биз менен иштеген жамаатка биз жеңилдетүүлөрдү кылып беребиз. Бул жеңилдетүүлөрдүн бири — бул электронный путевой лист. Москвада биз бекер беребиз. Бизде эле иштесеңер, электронный путевой листти бекер аласыңар. Кагаз түрүндө дагы? Кагаз түрүндө дагы бар, электронный дагы бар. Эми электронный удобныйраак да. Азыркы айына 14 000 дегениңиз, түшүнбөй калдым. Бул налог төлөнөт. Ошол самозанятый болсо дагы налог төлөйт, анан беркиндей трудовой договордун негизинде болсо дагы налог төлөйт. Ошол налогду төлөсө, булар трудовой договор алат и лимити ачылат, то есть самозанятыйдын налогун төлөбөй калат. Ошондо силер менен кошулуп иштеп калат, силер трудовой договор жасап бересиңер, ал регистрацияны узартканга дагы. Регистрацияга жарайт, базада болот, базадан чыгып кетпейт, официалдык түрдө мына Москванын ичинде иштей берет. Эч кандай там ЖКХнын жумушчусу андай эмес, водитель деп эле. Жок, водитель такси болуп белгиленет ал жерде. Жакшы. Андан сырткары көрүп турабыз, мынакей автосервисиңер дагы бар экен өзүңөрдүн. Кичинекей автосервисибиз бар, үч подъемнигибиз бар. Бул жерде биз эмне кызматтарды кылабыз? Основной биз май алмаштырабыз, ходовой оңдойбуз, замена мотора и так далее. Бүт слесарный иштерди кылабыз, автоэлектригибиз бар. Бул жерде биздин водительдерге жеңилдетүүлөр: ушул сервистен алсак, биз водительдерге рассрочка кылып беребиз. Бизде иштеген водительдерге бөлүп төлөө жолу бар. Келет, майын алмаштырат, оңдотуп кетет, рассрочкага списание менен 10-15 күнгө коюп бере алабыз. Жасаткан ремонтуну күнүмдүк балансынан акырындык менен бөлүп төлөсө болот экен. Ооба, списание кылып алабыз. Анан жанагы фишкаңыздар боюнча сүйлөшөлү. Элдер мисалы Авитодан же башка жактан өзү бир машина тапса, ошондо эле алып берсеңер болот экен. Ооба, биз выкупка дагы иштейбиз, арендадагы машиналерибиз бар. Машиналерибиз көп эмес, бирок алып беребиз. Биздин условия кандай? Эгер водитель өзүнө машина тандап, машинени бизге көргөзсө, рыночный стоимостьтагы машина болсо, биз ошол машинени өзүнүн акчага барып. Наличкага сатып алып берип, анан үстүнө биз акча коебуз дагы, айтабыз: «Ушулга ыраазысыңбы?» — деп. Эгер «Мен ыраазымын» десе, ошол машинаны алып берип, выкупка коюп беребиз ошол водительгечи. Андан сырткары азыркы учурда өзүңөрдө бир выкупка жана арендага берилүүчү машиналар барбы? Арендага бар, бирок азыр мына эми аренда сурагандар менден көп, условиябыз жакшы да биздики. Азыр пока бир эле машинабыз бар, пока жок азыр аренда. Бир эле машина. Ушуга балким арендага издеп жүргөн бир туугандар болсо, силер да чалып калсаңар болот. Мындан сырткары жанагы эле айтылган шарттар боюнча өзүңөргө машина алып алсаңар болот экен. Машинаңыздар менен бир сыйра тааныштырып өтөйүн, туугандар. Мынакей, для водителей Line Taxi приз Hyundai Accent, золотистый өңдүү болуп калат экен. Мынакей, көрүп турасыңар, полностью на ходу, эч кандай эч жери бузуксуздук эмес, иштейт. Мынакей, велюрбу тряпка өзүнүн отургучунда, потолоктору серый, ева көлүктөр салынган экен. Алдына карай турган болсок, бул автомат, өзүнүн чыканак жөлөгүчү бар экен, тряпка чехолдо, ева ковриктерди көрүп турасыңар. Айттым, 238 000 пробег болуп отурат. Охо, мониторду көрдүңөр, сенсорный монитор, автомат коробка, печка, свечка, коробка. Потолок серый, лобовойдо трещина бар, төрт электростеклоподъемник. Иши кылып, туугандар, эмне болсо дагы жөндөн жөн эле бекер машина силерге түшүп аткан болсо, бул өтө чоң эме. Эми автосервис боюнча. Жакшы майларды заказ кылабыз, Такаяма деген, ТБЛ деген майлар. Булар сертификациясы менен Авторустан заказ кылабыз. Мындай айтканда, паленый май эмес, моторуңар жакшы иштеп берет. Кичинекей офисибиз бар бул жакта, жүрүңүздөр. Бул жакта сотруднигибиз бар. Любой момент келсеңер, кайрылсаңар, вопросуңарды чечип берет. КИСАРТ менен болобу, ушул таксиге тиешелүү вопросторду чечип берет буюрса. Көрүп тургандай эле, чай, кофе. Чай, кофе водительдерге, көлдерлер бар. Эми бул жака келип, любой водитель любой маал келип, эс алып отуруп кетсе болот. Чакан болсо дагы уют бар экен. Уют бар. Уют бар, ооба. Кылабыз эми. Жакшы. Коробка майлары бар, сайлент блоктору бар, шаровой, стабилизаторлор бүт баары, кыскасы, корейцтерге көбүнчө бар. Эми кээ бирки машинелерге жок болсо, аны биз Авторустан алып келип, карточкабызды беребиз жанагы скидочный, ошонун негизинде барып алып келе берет скидка мененчи. Жакшы, ушинтип силерге толук кандуу түшүндүрүп, көрсөтүп бердик болуш керек, туугандар. Түшүнбөгөндөр болсо, көрсөтүлгөн телефон номерларга байланышка чыгып, Лайн таксиге кошулуп жана ушул видеону максималдуу түрдө Москвадагы тааныш билиш таксист коллегаларга, таксиге чыгам деген бир туугандарга жөнөтүп коюңуздар. Алар дагы билишсин, келип ушул Лайн таксиге кошулушун, момунда болгон белектерди, конверттеги акчаларды жана ушул Hyundai Акценттин жеңүүчүсү болуп калышына мүмкүн, ыктымал. Айдын мырза, дагы кошумча сөздөрдү кылалы дагы, анан кийин жыйынтыктайлы. Барбы бир нерселер? Келиңиздер, иштешели, баарыңыздарды күтөбүз буюрса. Биз ар бир водительди сыйлайбыз, күтөбүз. Ушул белектердин ээси болуп калыңыздар. Болду, туугандар, дагы бир жолу силерге ассалому алейкум дейбиз. Кийинки чыгарылыштардан көрүшкөнчө.